Чыныбай Турсунбеков, «Тил». Көчөлөрдө, автобустун ичинен куру тилдүү кыргыздарга кезигем. Балким, алар түшүнүшпөйт мен анча, мен да аларды чала моңол түшүнөм. Болом чочун эл ичинде жүргөндөй, чочун тилди бир аз, бир аз билгендей. Алар дагы ак калпагын башына кызыкчылык үчүн гана кийгендей. Бир кишини көрсөң, истен тилдейсиң, кир кийимди таза этиңе кийбейсиң. Эки тилди элдир селдир билгенче, тагдыр мага бир жакшына тил берсин. Эне тилиң эртең өлөт десе эле, даярмын мен бүгүн өлүп кетүүгө деген сөзүн Гамзатовдун кайрадан салгым келет ар бир адам эсине. Кечээ мен барсам, төркүнөлөр коштоп, кучактап жаткан жерге алы кулду. Бир кезде түшүп калган мурдун жоктоп, бир басташ бет алына кейип турду. Ооруга бар гранит, акынга жок. Ордум мен калгысы жок турмушумду, касымдай уулуңду да аябаган кайдагы тирандарга тургузулган, кыргызды эл катары санабаган кайдагы тыңчыларга тургузулган. Колуңду эмнеликтен, кыргыз калкым, аядың алкылдай коонуңдан? Жашоонун жыргалына жеткен кезде көптүрбүз арулуктун дарысындай, азабы жанга батып кеткен кезде чөктүрбүз ак тилектин добушундай. Аялуу байлык берген кыргызыма же көппү акыныбыз Алыкулдай? Бирөөлөр дүйнөсүнүн баары сымак жоготуп, бир тыйынын турган чакта жылыткан көкүрөгүң жаны сымак. Бирөөлөр кокусунан коозунса, жүрөгүң сенин болсо канап турат. Жашыңды төк акынга, бул кордукка.